Аэропорт эле болуп калган го. Курулуш башчысы, ооба. Эскалатор солго чыккан, бияка түшүп кетмек. Высотасы кийин. Анан азыр үстүнө дагы чыгып, бизге көрсөтөт отелдери, баягы келгендер могул жакта, бул жакта. Анан муну Эми административный эмелер түшүнүктүү. Отельди көрөбүз, отель канча место, отель? Ушунда получается 47 номер да. 47 номер. Ошол жерде. Основной эл азыр вокзалда болот негизи. Региондон келгендер калып калат, көбүнчө көбүрөөк болуш керек эле да. Бул жагын көрүп чыгалы, анан кийин үстүнө чыгалы. Ар жагы эмне, баягы эмесин жана токточу жер аркылуу үстүнө чыгып, анан Мына бул жерде, чтобы эртеңки күнү жанагы болбош үчүн, бүт коммерческий кылдык да магазиндердичи. Бул жерде коммерческий деп. Арендага. Эртең мен мэрия бул жерде миллионы будет зарабатывать. Мен экономист чыгарып койдум, алабыз деген очередь. Бул жерде кош базары, бияк вокзал, штаб, анан Суду дагы болот. Анан бул жак основной эле бүтүп калды. Эң негизги нерсеси мына бул торговый неме калат да, магазиндер. Аэропорттордо болот го, ошондо полностью бул жакта бүт торговый. Анан эң негизги нерсе азыр Аэропортто эле болуп калыптыр, а вокзал эмес. Ооба, эң негизги нерсе мына инженерский сеть и этот система вообще. Система. Мунун жылуулугу Тийбегиле да. Равномерно. Иштей берсин балдарга, иштей берсин. 4 эсеге арзан. Тийбегиле балдарга, иштей берсин. Баягы жаңы 4 эсеге арзан эми жылытат. То есть мындай жок азыр Кыргызстанда, биринчи жолу коюлуп атат. То есть потребление сы дагы аз болот ушул, кыскасы, эң надо болуп атат. Бул жагы административный, бул жагы болсо отель. Бул экинчи этаж экен. Бул и плюс үчүнчү этаж бар. Үчүнчү этажда номерлер да, баягы кадимкидей. Жөнөкөй эле номер кылып коюш керек. Жөнөкөй эле номер. Көбөйтүп коюш керек да бул жердикинчи. Көбөйтүп койгонго деле мүмкүнчүлүк бар. Биягы кош базар, неме, бияк аэропорт. Анан жерде деген баягы жөнөкөй адамдар үчүн да, айылдан келгендер көбүнчө немеде болуп калат. Бул где-то 186 койка. 186 жетет. Кененирээк кылган. 107 номер болсом да, 186 жетет. 186. Эгерде бул кийин дагы жетпей баратса, толук постоянно битком болуп баратса, анда дагы көбөйтүп, башка эмелерди, профилин алмаштырып, туурабы? Бул жерде Электрондук турушталыш керек. Электрондук турушталыш. Прямой тиги счет ко түшүп тургандай, ошондо уурдай албайт. Анан мына лифтингдери делечи, бул жөнөкөй эмес да, эң дорогой лор коюлуп атат башкача, потому что эртеңки күнү бүт кызмат кылганда. Августка чейин бүтөт экен. Эме, шаштырба сени, шаштырба. Шаштырган жокпуз, мына. Шаштырба, көчүргөнгө шаштырба. Ош базарында, Ош базарында көрөбүз го. Душу, туалети, анан мына номери. Бул жерге мына кровать тарды коюп коебуз төрттү. Эки номерлиги бар, берки чоң номерлери бар, ошондойлор бар да. Дегенде жакшы. Бул жагы үстү отель. Бир эмеде, бир комнатада экиден эме экен, место. Номерлер бирдей да, бирок чоңдору дагы бар. Сол жагы, оң жагы бүт отель. Биягы чоң экен. Бүт отель. Наркы крыло болсо тоже плюс администрация, үчүнчү этаж болсо үчүнчү квадрат. Европада көрчү эле да мындай вокзалдарды, Кыргызстан көрдүм. Ар бир перронго өзүнчө биякта вход. Биякта жылуу, кышында жылуу, жайында салкын. Кондиционерлер экен. Бүт убакта башталып, жакшы болуп калат. Жанагы жактан эми чочсочу, укмуш көрөт да. Кечинде вообще жарык болуп турат, жарыктандырылат, аз калды. Основной бүттү да. Өтө шаштырып ийбегин, качество болуш керек да. А то шаштырып ийсең, шашып ушуп баягыдай кылып коюп, анан кийин кайра жап түшүп кала бербесин. Мына бир айдан кийин бүтөбүз деген иш 2 айда араң бүтөт да. Ошон үчүн эме, шашпагыла. Эч ким бирөөнү шаштырып, силерди бүгүн эртең бүтүрө кал деп аткан жери жок. Ошол жагын карагыла да. Эң негизгиси ошол баягы машиналардын заезд, выезд дери бири бирине мешать этпегендей болуш керек, пробка болуп калбагандай болуш керек. Ошол жагын карап койгула. Бүт круговой лор менен, как положено, азыркы норматив нормалар менен чийилип чыкты да проектине. Кольцевой лор. Ооба, как положено. Туура, ошону туура светофордон көрө кольцевой жакшы. Велодорожканы бүтүргөндө шашыр менен балдар жөнөтүп А баягы. Дальше кете берет. Кулагыла, мен айттым, кулап кетти, аркы эмеге барып кошуп калалы, Корумдага. Бир жеринде свай менен чыгып кете берсе болот. Кетсеңиз. Ал жерде өзүнчө бир уникальный эме болот да, сонун болот. Велосипедисттер кетип баратып эле, анан Киши бакпай калды. Баратып туруп эле, анан көлдүн үстү менен кетип калган.